Уюшкан кылмыштуу топ менен, бандиттер менен күрөшүү оңоюраак экен да коррупция менен күрөшкөндөн көрөчү. Алар менен күрөшүү оңоюраак экен. Мына мен көрдүм аны, өзүм сездим. Азыр мен бандитмин деп чыгып же болбосо бандиттик ишти эч ким кыла албайт, качып жүрөт. А коррупция до сих пор продолжается. Где-то уже коррупция дошло до высоких уровней. Вот буквально вчера мы, вот 2 дня назад задержали руководителей налоговых инспекций столицы, четверых людей. Так, они нанесли бюджету приблизительно, по нашим подсчетам, около 3,2 миллиарда сомов. В то же время мы сейчас требуем от наших, ушул эле убакта биздин жанагы жөнөкөй жарандарыбыздан, жана азыр базарларда отурган жарандарыбыздан налог төлөө, салык төлөө деп аларды кыйнап атабыз, туурабы? ЭТН, ЭТН деп туруп. Именно ушу ЭТНни жашырышып, ЭТН боюнча коррупциялык схема түзүшүп, налоговиктер өздөрү. Так, 3,2 миллиард, бул азыр башталышы гана. Возможно, сейчас вот это расследование как раз идет, возможно, мы сегодня, завтра будем задерживать еще более других начальников сверху. Это может быть дойти до каких-то руководителей. То есть это целая мафиозная, коррупционная структура, схема, которую они создали. Ошондуктан биз муну азыр токтотуп кое алабыз. ЭТН боюнча мен бир маалымат берип коеюн. ЭТН деп эле элдерибиз деле ызы чуу болуп атат, туурабы? Мына ЭТН, электрондук товардык транспорттук накладной боюнча булар кантип мафия түзүшөт? Бул маалымат сиздерге өтө керек, себеби азыр кээ бирлер айтып атат: налоговыйларды камап койдуңар, биз планды толтура албай калып атабыз, ушуларды чыгарып бергиле деп. Мен айтам, жок деп атам. ЭТН боюнча булар жанагы товарды алышат экен дагы, мисалы, арак, акциздик товарларды алып туруп, складтан чыгарышып, жөнөтүшөт, жанагы электрондук товардык транспорт накладнойду жазышып. Ошол эле мезгилде жанагы Сосновкага барып туруп, Сосновкадан өттү деген отметканы кылып туруп, биз аны кайрадан кайтардык деп отметка кылышат өздөрүнөчү, кайтарып, кайра товар складка келди деп. Бирок ошол эле маалда товар кайтпайт, ал дальше кете берет, Ошко барат, Жалал Абадка барат же Баткенге барып сатылып кетип атат. Но налог төлөнбөй атат, себеби товар кайтарылып келди. Ушундай операциялар бизде жүргүзүлүп, ушунун негизинен 3,2 миллиард сомду азыр биз ОТОЗ иштин алкагында Бишкек шаары боюнча ЭТНнын Бишкек шаары эле боюнча системасындагы отозван же отклонен схемасы боюнча көмүскө экономиканын обороту 3,2 миллиард сом түзгөндүгү такталды. Көрдүңөрбү, кандай коррупциялык система? Ошол эле мезгилде биз базарда отурган же болбосо торговый точкада отурган биздин жарандарыбызды давай 10 000 төлөп кой, 20 000, 100 000 төлөп кой деп артынан жүрөбүз. А тут миллиарды. А это коррупционную схему кто устраивает? Сами же налоговики. Я думаю, они еще и делились со своим начальником, а мы это все установим. Поэтому мы их как раз сейчас привлекаем по статье коррупции.